Dostum, sana bir nesi aytayın dedim bile. Баягы жумушка орноштуруп алдың беле? Ооба. Ошондо чоң катнаш болуп кетип алдым. Эмне болуп кетти? Шеф айткан китептерге баасын көтөрүп акча кошуп сатып аткам да. Китептердин үстүнө? Ооба. Анан бир нече күн мурун ошо акчаны жоготуп ийдим. Эстесем, мени түртүп кеткен бала жолдон капчыгым мурдап кетиптир. Капчыгымды убакыттын түбүнөн таптым. Анан сенин айткан сөздөрүңдү эстеп өзүмдөн күнөөкөр сезип атам. Айттым эле го сага, дос. Адал таза иштеш керек. Арам акча жукпайт. Ал кылганың туура эмес. Эми бардык адамдар ката кетирет. Ката кетирбеген адам жок. Сен мындай кыл. Намаз окуп, тауба кылып, туура жолго түш. Ал уурунун болсо дагы айласын табабыз. Жүр. Bul düğünü çalgan adamzat bilgin zatı çok Allah'dan olukman bul dindi Allah merimdü arayındı geçirimdü ibadat kıl eypende olursun sen kimdin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed elçi kılgan Allah'ım hey Alo, assalamu aleykum. Кандай, жақсысызбы? Жұмыстасызбы? Жақсы. Сіз менен сүйлөшөйүн дедим эле. Анда азыр барам биткенен. Сизден кечирим сураганы келдим эле. Эмнеге? Ошо кандай айтарымды билбей атам ушул нерсени. Айт бер. Буга чейин жакта иштеп жүргөндө китептердин баасын көтөрүп сатчумун да, акча кошуп сатчумун. Ошондон кийин жолум болбой, жашоодо проблемалар болуп, берге кетип. Сизден кечирим сураганы келдим эле, карам акча чукпайт экен да. Бул жумуштан да кетейин деп атам. Иштей албадым го дейм. Кетип кайка барасың? Башка жумушуң барбы? Караштырып аткам азыр. Сен андан көрү мындай кыл. Сен ушул жерде иште. Эми ар бир адам кемчиликтүү, идеальный адам жок. Билесиңби, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эме деген, ар бир адам ката кетирүүчү да. Бирок алардын эң жакшысы ошол кетирген катасына тооба кылгандар да. Эми бул инсан, бул периште эмес да.